Дүйнө жүзүндө коронавирус жуктуруп алгандар 39 миллионго чамалады. Соңку суткада 399 миңден ашык адамдан инфекция табылды, 6100 бейтап көз жумду. Кырдаалдан улам Франциянын Париж сыяктуу бир катар шаарларында коменданттык саат киргизилди. Лондондо 6 адамдан ашык чогулууга тыюу салынды. Ал эми Азербайжанда дүйшөмбүдөн тарта 2 аптага билим берүү мекемелери эшигин жапмай болду. Дүйнөдөгү абал кенен кийинки материалда. COVID-19'du жуктуруп алгандардын саны дээрлик 39 миллионго чамалады. Аны жеңүүгө аракет көрүлгөн менен илдет токтоосуз тарап жатат. Соңку суткада 399 миң кишиден инфекция тастыкталып, 6100 бейтап каза тапты. Жаң учурлардын басымдуу бөлүгү Америка Кошмо Штаттарынан чыкты. Мында 66 миң адамга жуккан. Американын 8 миллион 200 миңден ашык тургуну илдетке кабылган. Бул жалпы коронавирус менен ооругандардын 20% түзүүдө. Антилидерлердин бири Индия. Анын 7 миллион 370 миң жашоочусу оору жуктуруп алган. Соңку суткада дагы 5 миңдей жаңы учуру аныкталды. 895 киши каза тапты. Бразилия 3-чү сапта турат. Анын 5 миллион 170 миңден ашык жашоочусу оору жуктуруп алган. Тилекке каршы 152 миңден ашууну жерге берилди. Ушу таптадагы абал жеңил эмес. Өткөн суткада 20 миңден ашык жаңы учур тастыкталды. Ооруканалардагы 8 миң бейтаптын абалы өтө оор болууда. Россияда болсо соңку суткада 15 миң кишиден коронавирус тастыкталды. 232 бейтап каза болду. Абал Москва менен Санкт-Петербургда оорулуп баратат. Москвада бүгүндөн баштап коомдук унаага бет капсыз жана мээлейсиз түшүүгө тыюу салынды. Ростов облусунда дарыгерлер жетишпей жатат. Андан улам ординаторлор ишке тартылууда. Францияда COVID-19 менен ооругандардын саны соңку суткада 30 миңге көбөйдү. Муну менен илдетке кабылгандар 809 миңден ашты. 33 миңден көбү каза тапкан. Абалдан улам Париж баштаган бир катар шаарларында кечки 9-дан эртең мененки 6-га чейин коменданттык саат киргизилген. Ал 4 аптага созулмакчы. Лондондо дагы эртеңден баштап чектөөлөр киргизилет. Ага ылайык тамактануу жайлары эрте жабылат. 6 кишиден ашык адамдын чогулуусуна жол берилбейт. Алар дагы социалдык аралыкты сакташы кажет. Беткап тагынуу милдеттүү. Ал эми Германияда 6,5 миң жарандан COVID-19 табылды. Абал курчуп баратат. Бирок экинчи жолу изоляция киргизилбейт. Анткени карантиндик чектөөлөрдү экономика көтөрө албайт, деди Ангела Меркель. Ал атуулдардын туура жүрүм туруму абалды оң жагына буралат деген оюн айтты. Азербайжанда болсо 500 жаңы учур аныкталды. Ооруга кабылгандар көбөйүп жаткандыктан аталган өлкөнүн министрлер кабинетинин ыкчам штабы бир катар чектөөлөрдү киргизди. Ага ылайык 19 октябрдан 2 ноябрга чейин билим берүү мекемелери жабык болот. Мамлекеттик кызматкерлердин саны 30% чейин кыскартылып, 65 жаштан өткөндөргө зарылчылык болбосо сыртка чыкпоо сунушталды. Жазгүл Сейдахматова жана Дил Абубакир уулу, ЭлТР, Бишкек.